Ош шаарынын центринде, мындайча айтканда, адамдар көп эле эки жакка өтүп турган, проходимость жакшы болгон жерден жакшы сатылуучу даяр бизнес чыкты, туугандар. Алып иштете тургандар барбы? Бул сатылуучу даяр бизнес көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Себеп дегенде, сонун ходовой жерде жайгашкан, туугандар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Сатыла турган ушул даяр бизнестин баасы жана ээсинин номери азыр видеонун аягында сөз менен айтылат, туугандар. Лайктан басыңыздар, анан дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга жөнөтүңүздөр, балким, ушундай даяр сатылуучу бизнес издеп жүргөндөр. Дареги, мен турган жер бул шаардын центри болуп эсептелген Келечек базарынын жанында жайгашкан ушул көпүрөдө турам, туугандар. Сатылуучу жанагы даяр бизнесибиз болсо, мына ушул Корона аталышындагы жаңы новостройка домдун ылдый тарабындагы үчүнчү кабатында жайгашкан. Ылдый тарабындагы үч кабаты торговый центр болуп эсептелет, билесиздер, туугандар. Негизинен жайгашкан жери сонун, центр, адамдар көп эле эки жакка мына ушинтип өтүп турат. Так, ушул домдун үчүнчү кабатына чыксаңыздар, сатылуучу даяр бизнесибиз жайгашкан. Мен айткан үчүнчү кабатка чыгып келе бересиздер. Жакшы жери, мына лестница менен чыкканыңыздарда мына ушул биринчи бутик сатка чыгып атат. Бул даяр бизнестин, бутиктин көчө тараптан көрүнүшү. Ал жактагы эшикти ачып кирип келе бересиздер. Жалпы аянты 55 квадрат метр, туугандар. Отоплениясы, баардык условиялары бар экен, кышындасы жылуу эле болот деди. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калтырылат. Анан сатып аткан себеби баарыңыздарга эле кызык болот, эмнеге сатып атат экен деп. Бул жерде ээси башка жумуш кылат экен, анан бул бизнеске бир аз убактысы болбой атат экен, туугандар. Ошол себептен гана сатып атам, жетишпей атам деп информация берди. Документтери так. Анан, туугандар, бул жерде место арендада. Мындайча айтканда, даяр бизнести сатып алып, арендасын айына төлөп иштете бересиздер. Аренданы башкага бересиздер, башка адам. Бул даяр бизнести башка адам сатып атат. Менимче, түшүндүрө алдым окшойт. Жакшы жери, айтып өттүм, лестницадан чыкканда эле биринчи бутик болуп калат экен. Кудай буюрса, соодаңыздар жакшы жакшы болот. Центрде жайгашкан. Анан эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калтырылат, эч нерсени алып кетпейин деди. Жакшы, туугандар, даяр бизнес. Анан бул жерде азыр кыз узатууга, тойго жана дагы башка мааракелерге көйнөктүн түр түрлөрү ушул жерде сатылат экен. Мына диван, стол, күзгү, туфлилердин түр түрлөрү мына жакта экен. Каалаганын кийип карап, тандап ала бересиздер. Мына, туугандар, бир жакшынан көргөзүп коеюн айлантырып, шашылбай. Мына жакта кыз узатууга деп арналган көйнөктөр бар экен. Мына жакта дагы бир күзгү бар экен, отуруп каранып өзүңүздөр карайсыздар. А могул жакта болсо главный көйнөктү ушул жака илет, билесиздер, кымбат баалуусу, жакшынакай ушул жерде турат. Менин билишимче, ушундай. Анан айнек терезелери деле панорамный, полдон потолокко чейин экен, сырт тараптан бүт баардыгы көрүнүп турат. Бизнес бул дагы маркетинг. Так, дагы кандай маалымат берсем, туугандар? Менимче, түшүндүрө алдым окшойт. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга жөнөтүңүздөр, балким, ушундай сатылуучу даяр бизнести издеп жүргөндүр, туугандар. Аренда баасы 25 000 сом экен айына, туугандар. А даяр бизнестин баасы болсо 650 000 сомго бааланды. Анан кеми бир аз бар окшойт, чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Эми 650 000 сом даяр бизнес, а аренда баасы, ал башка адамга берилет, туугандар, аренда баасы 25 000 сом. Баарыңыздарга ийгилик! Ушундай сатыла турган даяр бизнести колдон чыгарбаңыздар. Эң негизгиси, центрде, проходимость жакшы эле болгон жерде бул сатылуучу даяр бизнесибиз жайгашкан. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктайм. А сиздерге болсо ийгилик! Ушундай сатылуучу даяр бизнести колдон чыгарбаңыздар. Жайгашкан жери деле сонун экен, мына караңыздар, сонун болуп көрүнүп турат.